Жаңы жыл жөнүндө эмне дейсиз дейт. Эми жаңы жыл деген сөз мына бүгүн эски күн болуп калды, эртең жаңы күн дегенде эле бир кетет келет деген эле сөз. Ага барып жаңы жыл тосуштун кереги жок. Анан адамдар эми арак ичип, жаңы жыл тосуп, вечер кылат. Эми аны мусулмандар кылбайт. Бирок азыр жаңы бир туура эмес нерсе чыгып калды. Мусулмандар ошол жаңы жыл күнү биз эки ракат намаз окуйбуз деп чыгып атышат. Сен эмне, жаңы жылды бул арак менен тосо, сен намаз менен тососуңбу? Бул бидат. Жаңы жыл күнү дааватка чыгабыз дейт. Бул бидат. Жаңы жыл күндү ибадат менен алек кылба сен. Сен үчүн катардагы күн болсун. Эгерде дайыма дааватка чыгып жүрсөң, ошол күнгө туш келип калса, туш кала берсин, пожалуйста. Бирок адамдар ушинтет экен: саат 12 болгондо, түң түң дегенде мен Аллаху акбар деп эки ракат намазга турам. Жок, бул бидат. Сен менен намаз менен тосуп атат, анда сен эмне фаркың калды? Анчалык кор кылба ибадатты. А жөн эле уктай бер. Кутан окуп кел, укта, болду, бүт, эртең таң атат. Сен тосуң келбей калбайчы ошондой.